көзүнө көрүнүп, аты чыгармачыл чөйрөдө таанылып калган ырчайымдардын бири Анжелика Бекболиева. Буга чейин ырчайымдын чыгармачылыгы, жеке жашоосу, ийгиликтери тууралуу көп эле жолу сөз кылып келгенбиз. Ал эми бул жолкусунда бактылуу үй бүлөлөрдүн катарын толуктаган Анжелика жана анын жолдошу Урмат Мырза Жаншерик рубрикабыздын төрүндө ыйык махабаттын таттуу мүнөттөрүнө балкыган жубайлар менен болгон маегибиз алардын ыйык үй бүлөсүнөн башталды. Эми көп бөйдөн турат да үй бүлө дегеним, көп маанин түшүндүрөт да аябай. Уул кыздарды чоңойтуп өстүрүп ошонун бир ошолордун дагы бир жакшылыгын көрүп ошолордун дагы бир жакшы тарбия көрсөтүп колдон келишинче ошонун баарына үй бүлө болуш керек дейм да. Үй бүлө дегенде эле бул мен ойлойм чоң мамлекет, ошол жакта баягы управитель деп коет, башкаруучусу президент дегендей айайым болсо деген министр финансы болуп калат экен, министр культурада болуп калат экен да. Анткени балдарга туура тарбия берип, туура багыттоо дегендей, үнөмдөп дегендей үй бүлөдө негизи эле аял затына ошол экен. Анан балдар болсо бул баягы эле эл талап кылган недовольный болгон эле баягы бул балдар каприздерин көрсөткөн. Сиз айтып атпайсызбы ушул үй бүлөнү бекемдей алдыңарбы депчи? Бул бекемдей алдыңарбы деген сөз мен ойлойм ошол ызык суукту келинчеги, мисалы ошол эле турмуш куруп баштаган келинчеги, күйөөсү менен жолдошу менен ошол нерселерди экөө чогуу акылдашып чогуу жакшы жыйынтыктар менен акыр жашоо менен бир жакшы эмелерден чогуу жетсе бул ошол үй бүлөнүн ынтымагы да. Жыл өткөн сайын, убакыт өткөн сайын эле мындай сенин аял заты мындай өзүнүн туура көрсөтүүсү менен, туура тандоосу менен, туура иш алып баруусу менен үй бүлөдөгү мырзаларга менин оюмча баягы көрсөтө билиш керек да. Анан азыр болсо жолдошум бир гана өзүнүн эле оюн эмес, менин ой пикиримди дагы сыйлап, мени дагы мисалы үчүн кайсы бир иш баштабасын, жумуш баштабасын, менин оюмду дагы мындай эске алганына абдан ыраазымын да. Дүйнөдө эң бактылуу адам экендигин эч кимден жашырбаган ажарлуу айым Анжелика балалуу болуп бактысын агадан буйруганын жана сүйүктүү жолдошу Урмат мырзанын жанында экендигин айтып сүйүнөт. Мен ойлойм дагы аял затына эмне керек деп. Албетте бактылуумун, ушундай турмушта түбөлүктүү баягы мени түшүнгөн жар бергенине Кудайга ыраазымын дебеймби. Мен аял заты болуп бул жашоого дагы эки кызды алып келип атам, демек алар да менин ак сүтүмдү актайт депчи. Ушинтип эле улана берет экен да. Сургайган сулуу кыргыз кыздарынын арасынан Анжеликага жолуккан Урмат мырза алгач анын ырдап чыгуусун каалаган эмес. Бул эми башында экөөбүз эмелеп жүргөндө бул эми элдин кызы да, мисалы анан эми ар кандай эмелер болуп калат да. Может быть тиги жакшы көргөн тиги жигиттер болуп калабы, баягы поклонниктер болот дегендейчи. Баягы жакшы көргөндө кандай бул сүйүп ырына өзүн алып жүргөнүнө өзүн эмес экенине баягы сүрөткө түшөлү деп же болбосо автограф алып калышы мүмкүн, ушундай нерселер болуп калат. Эми башында конечно баягы эме болосуң, кээде эме болупчу, анан кайра ошондой кызганычтар болуп калышы мүмкүн да. Кызганыч деген менин оюмча ар бир эле мисалы түгөйлөрдө болот болуш керек. Кызганычсыз анда балким сүйүүнүн өчүп калгандыгы билинет да. Мен жолдошумду билбейм, айтор билем, жолдошум эч качан телефонду өчпөйт жана мен экинчи кудом кеткенде эле алат да телефондучу. Анткени биз башка чалса дагы өзүбүздүн бири бирибизге чалган звонобузду биринчи алганга аракет кылабыз да. Анан эгерде кеч курун достору менен отуруп калып келатканда телефону өчүп болуп калса, мага биринчи ой жаман ой келбейт да, эң биринчи эле телефону өчпөчү эле эмне болду деп уже саат санап, мүнөт санап жүрөгүм менен коркуп баштайм да. Ошондой бир эле ситуация болгон, ошондо сездим да. Мен көрсө жолдошумду баягы мырза катары кызганыч эмес, а бир тууган катары эле уже күйүп бышып калган турбаймынбы депчи. Мисалы үчүн ушундай бир жерде жолдо кетип баратабызбы же кафеде тойдо отурабызбы, эми эркек болгондон кийин албетте сулуу мырзаларды карап калышы мүмкүн, суктанып. Мен деле сулуу кыздарды көрсөм суктанам да, сулуу адамды көргөндөчү. Анан эгерде ал кызы айтам менден сулуураак болсо кызганып кетем да. Албетте айымдардын баары эле сулуу, бирок эгерде ал кыз недостойна твоего внимания, анда кызганбайм депчи. Үй бүлөдө негизи эле уруштар чыгып кетсе болот, кичине чыр чатактар чыгып кетеби, буларда кандай кантип чыгасы? Эми үйдө чыр чатак деген нерсе, эми ал чыр чатак деп айтылбайт го, ал нерсе эми чыр чатак эмес, ал кээде түшүнбөстүк деген түшүнбөстүктөр болуп келиши мүмкүн. Ал үй ал айтпаймынбы, ар кайсы үй бүлөдө болуп келген болот. Күйөөсү ойлогон ойлорду баягы аялы кээде түшүнбөй калышы мүмкүн, аялы ойлогон ойлорду күйөөсү түшүнбөй калышы мүмкүн. Бул нерсени ошол убакта жакшы экөө сүйлөшүп, жакшынакай үй бүлөнүн өзүнүн эмесинин ичинде чечип алышса аябай жакшы үй бүлө болот да кийинки эмесинечи.
Мүйдө мисалы үчүн тарелканы катуу койгондон деле уруш чыгып кетиши мүмкүн да, мисалы үчүн же билбейм, анын жолу көп да, бирок биз көп учурда баягы жолдошумдун көз карашынан түшүнгөнгө уже 6 жыл болду да, билип калдым да, бирдеке жакпаган деле байкап калам да, ошол жерден оңдоп кеткенге аракет кылам. Анан үйгө мисалы үчүн келгенден кийин же бир жүрөк ооруткан маселе болуп калса, же бир ойлоно турган болуп калса бир маселе, анда акырын кыздарды уктатып коюп, кухняга отуруп алып, пешти жаап коюп, өзүм аябай татты жакшы көрөм да, андан кийин артыга шоколадты кое алып, чай кое алып, анан сүйлөшөбүз да. Сүйлөшкөндө кандай эми баягы уруш эмес, канча акырын болсо ошончолук адамдын мээси дагы успокоится деп коет го, сергип калат экен да, анан кийин отуруп алып айтам, урмат, мондай мондай мондай, эмне үчүн мени мынткен десе мага мынтип айттың, жообун айтсаң балким мен ошо сен каалаган жакка өзгөрүлгөнгө аракет кылам. Бардык нерсенин эрте болгону жакшы. Мен 49 кыздар турмушка чыга элек, а мен эне болуп аз да болсо бир катар ийгиликтерге жетиштим деген ырчайым кайын журтуна кандай келин болду экен? Апам азыр как раз тиги бизге баягы кышында бизге шаарга келип, апам уже эметип калды, жашы дагы 80 келип калды. Анан кышында колдон келишинче биз Бишкекке алып келип турабыз үйүбүзгөчү. Анан мен мактанбайын эми, апамдын жакшы көргөнүм бул Анжела эң кичүү немеси келини да. Анан апама бул келин эмес, эми небересинде эле да. Эми болсо тиги чалып деле апам менен сүйлөшсөң ушундай биз газетадан чалып атты элек, анан тиги келиниңиз тууралуу айтып койсо болот, ушундай бир айтып берет да, аябай эмеси мененчи. Анан эми эметпейм, бирок улайга ыраазымын. Ушундай мен келинчегим апамдын ушундай бир эмесине ыраазы болгону. Мен ар дайым айтам да, курбу кыздарым турмушка чыкса да, эң негизгиси сен сүйгөн адамыңдын апасы болуп аткандан кийин өзүң апаңан дагы жакын сүйүп кабыл алышың керек жүрөгүң менен депчи. Анан башында эле апам мага тайнемдей эле болуп калган да, тайнемдин баягы абысыны болуп кетет тууган эле да, анан кичинекейимен бери эле жакшы көрүп жүрчүмүн да, анан кийин эмнегедир өзүмдүн тайнем көзөтүп кеткен мен 3 жашымда эле, анан өзүмдүн тайнемдей көрдүм да, ошо канчалык жылуу сезим болсо, канча өпсөм да тажабаймын, жуундуруп тырмактарын алып берсем да ушунчалык мен үчүн бир бул ошол нерсени кылып калганга жетишип калышым керек деп эле ойлой берем да. Анткени убакыт өткөн сайын адамдын баягы батасын алып калыш керек дегендей, тем более апамдын. Анан билбейм эми, апам болсо акинтай деп мени аябай жакшы эркелетет, акинтайым алып берген бет майы акинтайым деп эле отурат да, аябай бир ушундай сыймык менен сүйүнүп айтканы мен үчүн деле абдан чоң кубаныч. Бул суроом дагы сизге эле болсун. Негизи эле кичүү балдар колдо кала турган балдар болот го, негизичи анан айылга барып жашайт десе макул болот эле. Баягы ар бир эле үй бүлөдө болот да эми, анткени кичүү бала деген үйдө калыш керек, колдо калыш керек деп. Анан балким мен кичинекей кезимен баштап биякта окуп төрөлүп чоңоюп калгандыктан айылда балким урмат жүргөндө балким көрүшпөй калмакпыз дейм да. Анан урмат да үй бүлөдө аябай 7-8 класстан баштап мындай ээн эркин өсүп шаарда өсүп чоңоюп калган жигит да. Анан кийин бул жактан экөөбүз көрүшүп, бул жактан таанышкандан кийин бул жакка жашап калдык да. Эми албетте эгерде ошончолук апамдын колунда да жашаш керек болот, баягы айылдагы үй чоң үй дегендей болсо, эми жашаганга аракет кыласың. Эми баягы мен ойлойм, аял киши жетишем десе баардыгына жетиш. Өзүңүздөр дагы ата эне болуңуздар, эми эле балдар кыздар кандай тарбия көрсөтүп атасыздар? Эме да жана айтып атпайсың, жана балаң балалуу болгондо билесиң деп, чын эле бойдок кезде ушундай бир сөздөргө баягы атабыз айтса, апабыз айтса, мурунку чоң ата эменерибиз айтса, эме көп маани берчү эмеспиз да. Анан чын эле ушундай экен, бат эле ал нерсе деле өзүңө эмеге башына келет экен. Кудайга шүгүр, мынакей эки кыздуу болуп ошолор дагы колдон келишинче баягы үй бүлөлүк тиги эме берип атабыз, эми баягы тарбия берип. Эми балким балалуу боло электе айтмак болуш керек, мен тарбиялайм эмнтем деп, бирок балалуу болгондон кийин баары бир баягы билбейм энеге баары эле үйлүп калат экен да. Анан кээ кезде ушундай тентек болушат, анткени кичинекей да аябай тентек болуп прям уже невозможно мынтип калганда, анан айтам, урмат, бул да айтат уф депчи. Анан ушул жөнүндө экөөбүз бир жолу болбосо да бир отуруп алып бир ушундай кыялдандык элек го депчи. Ушундай
балдарыбыз болсо экен, кыздарыбыз болсо экен, бизге ыйлап жинибизге тийсе экен, чачса экен үйдүн баарын оюнчукка толтуруп жүргөсөк экенбиз. Оюнчук чачса да урушасың да керкесте чынын. Көрсө биз ошол нерсени бир жолу болсо дагы бир жолу ничтайт айтып коюп кайра ошого жиндибиз келет экен да болуп аткан нерсеге. Бирок мен ойлойм эми тарбия десе эле ошол баягы чоңойгондон кийин баягы 9-10 жашка мен ойлойм 8 жаштан баштап уже тарбияны балага катуураак берип башташ керек, уже туура түшүндүрүп туура айтканга. А бирок бир 5-6 жашка чейинки баланы уруп сабап же баягы көтөнгө сийип койсо чаап андай тарбиялабаш керек экен да, анткени алардын баягы психологиялык сезими бузулат экен. Кыргыз эли башынан өнөрдү аздектеп өнөрлүү өлбөйт деп келишет эмеспи? Ал эми жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деген акыл сөз айымдарга да тиешеси бар өмдөнөт. Анткени ыр жайынын чыгармачылыктан тышкары чакан ишкердик менен да алектенип келгенин билебиз. Бул жаатта жан шериктер төмөндөгүлөрдү айтып беришти. Бизнес жаатында өзүм мындай билбесем дагы жолдошум мындай жол ачып берди. Анан мен дагы өзүмдүн жолдошумдун бизнес жаатындагы секреттери менен мен өзүмдүн жөндөмдүүлүк жагымды экөөбүз кошуп азыр ич алып бараткан кезибиз да. Жолдошум баягы албетте туура акча колдонууну кантсек деген суроо менен мага кайрылат, менин кабинетиме келет да. А мен болсо отуруп алып мынтип ачып алып бүт бизнести талкуулап чыгабыз. Мындайка акча жибергенде мындай чыгым болот, мындай киреше болот, мындай кылганда мындай болот депчи. Анан ошонун баары эле мисалы бул менин жеке бизнесим эмес деп айтам, бул үй бүлөлүк бизнес. Демек киреше кирип аткандын баардыгы балдар үчүн, кыздар үчүн, үй бүлөнүн оокат тиричилиги үчүн да. Бул бири бирин толуктап турган жубайлар менен болгон маекте алар бакыттын тартуу доорун сүрүп жатканына күбө болдук. Ар дайым бири бириңиздерге болгон түбөлүк махабат эч өчпөсүн демекчибиз. Thank you.